Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров, өлкөнүн айыл чарба министри Аскарбек Жаныбековду кабыл алды. Мамлекет башыга министрликтин учурдагы иштери жана кезектеги жазгы талаа өнөктүгүн өткөрүү боюнча пландары тууралуу маалымат берилди. Аскарбек Жаныбековдун отчёту боюнча 2022 жылдын жыйынтыгы менен агроөнөр жай тармагындагы дөң продукциянын өсүшү 2021 жылга салыштырмалуу 7% ашык болду. Тыйкандарга сертификацияланган өрөндөрдү таратуу жана аларды минералдык жер семирткичтер менен камсыздоо боюнча жетиштүү иштер аткарылган. Күйүүчү малеочу материалдардын жетиштүү запасы топтолуп, дыйкандарга арзандатылган баада сатылууда. Лизингке берилчү айыл чарба техникасынын санынын көбөйүшү күтүлүүдө. Суугат каналдарын тазалоо жана оңдоо боюнча ирригациялык иштер башталды. Анын эсебинен нымдын курулушун азайтуу жана ошого жараша суугат талааларын суугаруунун көлөмүн көбөйтүү пландаштырылууда. Деградацияга учураган тоолуу жайыттарды калыбына келтирүү боюнча узак мөөнөттүү иш-чаралар белгиленген. Мындан тышкары жер жана суу кодекстерин жаңы редакцияларын иштеп чыгуу активдүү жүрүп жатат. Айыл чарба министри ошондой эле атамекендик агропродукциянын экспорттоо көлөмү көбөйүп, тышкы рыноктарда алардын атаңдаштыкка жөнөмдүүлүгү жакшырганын белгиледи. Президент Садыр Жапаров өлкөнүн азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылууда жана калкты жеткиликтүү продукция менен камсыздоодо агроөнөр жай комплексинин ролу чоң экенин белгиледи. Ошого байланыштуу аны өнүктүрүүгө мамлекет чоң жардам көрсөтүп жатат. Мамлекет башчысы жазгы талаа иштерин өз убагында өткөрүү жана мал чарбасын мындан ары өнүктүрүү үчүн республиканын айыл чарба өнүрүүчүлөрдү мамлекетти колдоо көрсөтүү зарылдыгын белгилеп, буга байланыштуу дыйкандарды жана өнүрүүчүлөрдү жеткиликтүү даректүү насыялар менен өз убагында камсыз кылуунун маанилүүлүгүн белгиледи. Президент Садыр Жапаров насыялар дыйкандарга жана айыл чарба продукциясын өндүрүүчүлөргө дайындуу жетиши, ошол эле учурда акча каражаттарын башка максаттарга берүү сыяктуу коррупциялык көрүнүштөргө жол берилбеши керектигин айтып, министрге жеңилдетилген насыяларды берүү боюнча көзөмөлдү күчөтүүнү тапшырды. Сиздин айыл чарба багытындагы реформаларыңызды баарын колдоп берип атабыз, колдон келишинче проблемаларыңыздын баарын чечип берип атабыз. Былтыркы жылды 2021 жылга салыштырмалуу дүң продукциянын өсүмү 107% менен болду деп белгиледиңиз, жыйынтыктадыңыз. Анан мына эми жаз жарыш дейт, жаз да келип калды. Ошондуктан жазгы талаачылыкка, дыйкандарга кандай жардам берүү боюнча камдарды көрүп атасыз, ошол боюнча сизден бир отчетуңузду угайын дедим эле. Рахмат Садыр Нурович, былтыр чынында эле абдан жакшы колдоолор болду. Жыйынтыгында бизде айыл чарбасынын дүң өндүрүмү 107.3% өстүк мурунку жылга салыштырмалуу. Бул абдан жакшы көрсөткүч болду. Ал эми уже 22 жыл болду да. Биз эми бул жылга дагы үрөн боюнча былтыр баягы 1,34 млрд сомго үрүн келбеди беле? Ошонун жыйынтыгында биз 15%дан 45%га, тактап айтканда 44.6%га чыгардык камсыздоону өзүбүздөгү сапаттуу кондициялык үрөн менен. Мына быйылкы жазга ошондой боло турган болду. Андан тышкары былтыр Россиядан келген үрөндөн 5200 тонна үрөн күзгү эсепкенден күзүн эсепкенбиз өзүнчө жаздыктан 5200 тонна үрөн бар. Ошону бүгүн түштүк областтардын баарына жеткизип атабыз. Үрөндө бүгүнкү күндө дээрлик эч кандай көйгөй жок. Былтыр жаздага караганда быйыл дээрлик дыйкандарга үрөн жетиштүү. Жетиштүү үрөн. Жер семирткичтер. Жер семирткич Кыргызстандагы жер семирткич ташып келүүчү компаниялардын баарын чогултуп сүйлөшкөн. Ассоциациясынын төрагасын алып алып, бүт региондо түштүктө 3 регионго тең бардым, 3 областка тең. Кай жерден алат, кайсыл үрөндү алат, кайсыл баада алат, телефондорун жооптуу кишилер баарын тактап бердик. А былтыркы жер семирткичтерди калган өкмөттүкүн сатып алдыңарбы? Бүттү, алдан калган жок, сапаты да бузулган жок, баарлыгы баягы. Сатылып бүттү уже. Бүттү. Азыр складыңарда жок. Ал Балыкчыда бираз бар болчу, ал да кетип атат. Күйүүчү майлоочу май бизге жазгы талаа жумуштарына 42 000 тонна керек дистоплива. Андан 3 000 тонна таратылып бүтүп калды. 65 сомдон баягы матрезервтер аркылуу алынып келинген. Бир 11 сом, 12 сомго арзан болуп атат. Аны бөлүштүрүп райондорго бердик. Дагы кошумча алган аракет кылып атабыз азыр. Ал кимдер менен нефти трейдерлер менен макулдашуубуз бар. Өткөндө да такташтык, физикалык көлөмдү Кыргызстанда көйгөй болбойт. Бензин 12 000 тонна керек, ал да бар. То есть май куючу бекеттердин баары запасыңар бар. Бар.
al cümbü anda mesele bulmuyor. Техникада мына бир эки цифраны айтасыз Адырмович. 20-чы жылы 820 миллионго бергенбиз техника лизингке. 21-чы жылы 1 миллиард 222 миллионго бергенбиз. Ал эми 22-чы жыл болсо 3 миллиард 5 миллион сомго бердик. То есть 2,5 эсе лизинг техниканы көбөйттүк. Бул жерде айылчарба техникасы, атайын техникалар бар. Быйылкы жылга да ошону болжоп атабыз, буюрса ошо лизинг техникасын да көбөйтөбүз деп. Эми айыл чарбасын каржылоо долбоору бар. Биз баягы өзүңүздүн тапшырма менен былтыр КПК деп баягы нэмелерди жасадык эле. Кластерлерди. Ошол 9 кластерден былтыр каржылаганбыз 3 миллиард 400 миллион сомго. 4 миллиард 778 миллион сомго баягы ФСХ, ФСХ менен каржыланган былтыр. Быйыл ФСХ'ımda bugünden baştak regionlarda bardık filialların Ayıl Bank'tıkın, Deniska Bank'tıkın'a berini baştaştı. 3 milyar somakça bölündü. Yemi şu bayağı klasterler gözünce de 3 milyar karaldı. Bölümü atat. Negizi çalpısından bıltırkı da 10 milyar karalgan. Ушул накталай дыйкандарга жетип атабы, ошону көзөмөлгө алып атасыңарбы? Ортодо бир коммерциялык максаттарда колдонулуп кетип аткан жокпу? Садымбаевич, болушунча тыкыр көзөмөлгө алып атабыз, ар жума сайын алып атабыз, киндер алып атат кредитти. Биздеги баягы учетто турган дыйканчаралар алып атабы, кайсыл багытта алып атат. Анын үстүнө алар алган акчаны дагы Айыл Банк эгерде мал кала турган болсо, мал алган албаган тактап атат. Анан эми жана үрөндөрдү үрөн чарбадан аласыңар, көчөттөрдү көчөт чарбадан аласыңар деп. Быйыл канча бөлүндү кредитке 6% менен дейкан? 6% менен 3 миллиард бөлүндү. 3 миллиард бөлүндү. Аз гана жаткан. Ирригация системасына канча бөлүндү? Кандай жүрүп атат? Арыктарды, каналдарды тазалоо иштери. Былтыр 1 миллиард сом акча каралган, 951 миллион сом акча бөлүнгөн. Аны толугу менен өздөштүрдүк. Ошонун жыйынтыгында Садырмырович. Биздин чарбалык каналдардагы жоготууну биз 10% кыскарттык. 10% болбосо. Быйыл канча бөлүндү? Быйыл каралды, 1 миллиард сом акча дагы бөлүнүп атат. Быйыл бөлүндү. Бирок быйыл көбүрөөк болот Садыр Мурович. Жана капиталдык ремонтко 1 миллиард, атайын техникага 1 миллиард, анан жана акыл амфибияга 199 миллион. Ошо менен 2 миллиард 200 миллион сом акча түздөн-түз ирригацияга бөлүнүп атат. Биз жыйынтыгында Садыр Мурович, быйыл дагы ошол 10% жоготууну кыскартабыз. Анан 20% сууну жеткизүүнү көбөйтөбүз. Ошонун жыйынтыгында биз кандай мүмкүнчүлүк алдык? Биз баягы тапшырма айтпадыңыз беле, чарба ички чарбалык КДСтерди өткөзүп алды деп. Быйылкы жылга өткөзүп алып атабыз. Анан кээ бир ички чарбалык каналдарды, анан насос станцияларды өткөзүп алып атабыз. Бүгүнкү күнгө 34-тү тактап уже четинен өткөзүп ала баштадык биз. Мурда айыл өкмөттөрдүн балансында болгон, же болбосо бесхозный калган ошондойлор. Ошолор, АВП-лар бар, айыл өкмөттөр бар, бесхоздор, анан ошолордун ичинен карап, уже 34-35 өткөрүп алып атабыз. Буюрса. Анан республика боюнча жалпы толук эле өткөрүп алыш керек. Алардын баары суугат системасындагы каналдар, арыктар бардыгы Минсельхоздун карамагында болуш керек. Каралбай калган андай объектилер болбош керек, баарын өткөрүп алышыңыз. Эми сиздин жүргүзгөн саясатыңыздын негизинде өлкөдө тамак аш коопсуздугу, тамак аштын арзан болуусу ошол шарт түзүлөт да. Ошон үчүн туура жүргүзүп саясатты алдын алып дыйкандарга күйүүчү майдан жана жер семирткичтен арзан кредиттерди жеткирип берип, ошол именно баягы дарегине жетсин да, именно дыйкандарга. Дыйканга бөлүндү, дыйкан алсын. Фермерге бөлүндү, фермер алсын. Анан мурдакыдай баягы коммерция менен заниматься эткен бизнесмендерге тийип калбасын алар. Ошол жагын сиздер көзөмөлгө алышыңар керек. Өзүңүз айттыңыз го, азыр айтып кеттиңиз, Айыл Банктан жума сайын алып атабыз деп. Жума сайын алып, аны текшертип, ушинтип тургула. Балким дыйкандарга формат этип башка бирөөлөр алып койгон жокпу? Дыйканга жеттиби? Дыйкан жетсе эмне кылды аны алса? Эми силердин бул милдетиңер түздөн түз. Ооба. Ошон үчүн Садырмырович, жакшы контролдоо үчүн жанагы кластерлерди киргизбедикпи? Быйыл 17 кластер кылып атабыз. Ошондо чийкизат өндүрүүчү анан кайра иштетүүчү экөөнүн ортосундагы аябай тыгыз мамилени банк аркылуу байлап атабыз. Ошондо максаттуу гана кетет да акчаларчы, буюрса. Бул эми аракет кылып атабыз да, бир-эки жыл убакыт керек буга. Анан баары таза болот буюрса. Максаттуу барат, бир даа сом акча башка жагына кетпейт. Анан Садырмырович, биз былтыр коррупциялык элементтер болуп кетпесин. Бизде
ilgertten beri gönüp kalan da. Tanış bilişti kılıp, anan giyin canağınday kol irisine tartatlı olup komersantlarga verip koyuyorsun. Dıykanga degen akça dıykanga jetiş kerek. Hem albette biz bardık dıykandı bir jılda, iki jılda ile kamsız kıl albaydık hem şüntü şüntü barıp aldı dağı bir 3-4 jıl, 4-5 jılda, 5-6 jıldın aralığında biz alarda toluk kreditmenin kamsız kılışımız gerek. Bütün turguzganga jardam berişimiz gerek. Antkeni dıykan, fermerler bu bizdin tamagaş koopsuzluğuna abdan jardam bere turgan tarmak. Doğru. Ошол бизде 1,268,000 айдоо аянтыбыз бар да. Жана кунарсыз жайыттардын мыйзамын кабыл алып, сиз бекитип бербедиңизби? Мына азыр 500,000 гектар жерди дыйкандарга алгыла деп атабыз. Алгыла бак отургузгула, башка айыл чарба өсүмдүктөрүн өстүргүлө, ошол жерге сууну жеткизели, инвестиция тартып келели барылап деп. То есть биздин айдоо жерибиз мына 40%дан ашыгыраак көбөйдү. Азыр дагы инвентаризация кылып атабыз, баш аяк 660,000 гектар болчудай. Ошондо туура 50%га көбөйтөбүз айдоо аянтыбызды. Ошондо биз өзүбүз берген тапшырма баягы ички азык-түлүк коопсуздугу камсыз болот, андан тышкары экспорттук потенциалыбыз өшөт да. Былтыр экспортко дагы айыл чарба продукциясын абдан көбөйттүк. 295%га мал чарба продукциясын экспорттодук. Абдан былтыр көп болду. 169%га өстү экспортубуз жалпы. Анан Кыргызстандын жалпы экспорттун ичинде айыл чарба продукциясынын экспорту дээрлик көрсөткүч 2 эсеге өстү. Мурун 11% болсо, азыр 20%дан аштык. Ошондо былтыр биздин өндүргөн продукциябыздын конкуренттүүлүгү жогорулады да. Анан эки жака суроо талап бар продукциялар көбөйдү. Мисалы үчүн жүгөрүн алсак, жүгөрүнүн аянты көбөйдү, четке Кытайга дагы, Өзбекстанга да, Казакстанга суроо талап көп, абдан көп кетип атат. Бизге болгону 300,000 тоннадан ашык эле керек. Бизде өндүрүлгөн көлөм 700,000 тоннадан көбүрөөк. Ушундай болду да. Экспорттогонго мүмкүнчүлүк алган экенбиз да. Ооба. Эми азыр ушул жагын да колдоп атабыз. Анан эми дыйкандарыбызды сапаттуу өзүбүздө өстүрүлгөн үрөндөр менен камсыз кылууну аракетиндебиз. Илим изилдөө институттарында дагы жумуштарды, асыл тукум чарбасында дагы, анан үрөн чарбасында дагы иштерди. Жакшы, баягы жайлоолорго үрөн себүү боюнча кандай болот атат иштер? Быйыл күздө чаап алабызбы өзүбүз айдалган 123 гектар жерден? Ооба, 123 гектар жер, анын жалпы аянты бар. Анын ичинде быйыл 54 гектар жерден түшүм жыйнайбыз. Андан тышкары биздин ошол жайыт институтунун бир бөлүмү бар, анын жетекчисин жибердим Россияга. Азыр үрөн тандап атат. 105 тонна үрөн алып келебиз. Ошону алып келип, быйыл жазда себебиз, э? Жазда 5 тоннасын үрөн чарбаларга себебиз, 300 гектарга быйыл. Жо, жерге себебиз, а жайлоолоргочу? Жайлоолорго 100 тоннасын күзүндө себебиз. Ага чейин айыл өкмөттөрүн окутабыз, специалисттерди окутуп, техникасын даярдап, баарын даярдап. Быйыл күздө Кудай буюрса, анда биринчи жайлоого чачат экенбиз да анда. 100 тоннадан ашыгыраак болот. Канча миң гектарга жетет 100 тонна? Биз 5,000 гектар жерге чачабыз. 5,000 гектарга. 100 тонна 5,000 гектарга жерге жетет. Биз 5,000 гектарын баштайбыз деп атабыз, себеби 10 килограмм ошол жайыт өсүмдүгү үрөнү 10 килограмм испортсет чачабыз деп атабыз. Ошол технологиясы менен оңдойбуз. Бизде бүгүн такыр баягы сапаты начарлаган жайытыбыздан эле 246,000 болду азыр. Гектар жер. Ооба, бүгүн Фарам эч нерсеси жок. Анда бир алды дагы бир 10 жылда чачып өтөт экенбиз да аны. Эгерде биз быйыл жанакыл 300 гектар үрөн чарбаларга колдоо берип анан сепсек, эмдиги жылы балким 1000, балким 2000 гектар септире. Анан ошонун баарын жылга чогултуп эле анан чогултуп эле жылда чыгарабыз. Эми бир 10-15 жылда чачып өтөт экенбиз да эгерде. Бир 10,000 гектардан жер. Ооба, анын үстүнө жер кодекси басын тапшырма менен биз эртең депутаттарды талкуулайбыз. Даярдап бүттүк. Ошондо жайыт комитеттери жөнүндө маселе, анан жайыттар жөнүндө маселе башка деңгээлге чыгат.